Шыбы урап түшкөн Жалбат облусунун Чаткал районундагы номер 18-чи Чымканаев атындагы орто мектебинин ооруканага жаткырылган 3 окуучусу үйлөрүнө чыгарылды. Ал эми кырсыктан жабыркаган мугалим Алабука жалпы дарыгердик практика борборунда дарылануусун улантууда. Ал кырсык болгонго чейин окуучуларды класстан чыгарып кетүүгө үлгүргөн, бирок айрым окуучулар чоочуп калышкан. Алабука жалпы дарыгерлер практикалык борборуна алып келинген, алар ошол жерден бүт керектүү текшерүүлөрдөн өттү. Анан кийин дополнительно наблюдать эткенге аларды ошо арасынан 3 бала, анан кийин эжекени мугалимди калтырышкан. Бүгүн ал балдар канааттандырарлык абалда амбулаторддук дарыланууга жөнөтүлдү. Ал эми эжекеси пока стационарда врачтардын кароосунда болууда. Абалы канааттандырарлык. Кырсык 17 майда орун алган, жерине 3 куткаруучу тартылып, 18 окуучу менен 1 мугалим коопсуз жайга чыгарылган. Чаткал райондук билим берүү бөлүмү аталган мектеп 1951 жылы салынганын, авариялык абалда болбогонун билдирди. Бул окуядан соң министрлер кабинетинин төрагасы өлкөдөгү бардык мектепке чейинки жана жалпы билим берүүчү мекемелердин имараттарынын абалын текшерүү тапшырмасын койду. Депутат Жанар Акаев Чаткалда айылга жакын жерде бургулоо, жардыруу иштери жүрүп, анын кесепетинен мектептен шыбы урап түшкөнүн, мындай көрүнүшкө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин буга чейин авариялык абалдагы мекемени текшербегени себеп болушу мүмкүн экендигин айтты. Мектеп авариялык абалда болсо, кече ошол жерде күндүз жардыруу болуп атса, эмне үчүн ал эти бакыр Терек Сайдын ишмердигине текшерүү болгон эмес, анткени элдер абдан көп жолу кайрылып турда. Ошол жерде жардыруу уюштурган, жардыруу уюштургандан кийин жана мектептин үстү кулап түшүп атат окуучулар окуу убагында. Ошол айылдын четинде эмне жакын көрүнүп турат 500 метр. Ошол жерде эмне ошондо жардыруу иштерин уюштуруп, кендерди каза берсе болобу? Айыл турат, айылдын үстүндө жакын жерден кенди жардырып, казып, чаңытып эти бакыр Терек Сай. Бүт ошол мектепти кече кулап калышына алып келди. Ошолорду сөзсүз жооп берип текшерип чыгыш керек. Эл өкүлдөрү билим берүү тармагындагы реформа өлкөдөгү бардык мектептерди толук инвентаризациялоо менен башталышы зарылдыгын билдиришти. Депутат Нуржигит Кадырбеков Чаткалдагы мектептин шыбынын урап түшкөнү чоң коңгуроо дейт. Анын айтымында өлкөдө мындай билим уялары аз эмес. Маселен, Жалал Абад облусунун Ноокен районунун Достук районундагы орто мектептин абалы да жүрөк жылытпайт. Шыбын таяк менен тиреп коюшкан. Мындан тышкары Жазы айылында Акматали Абдыкаримов атындагы билим уясынын курулушуна көп жыл болгон. Алда авариялык абалга кептелген. Экинчиден кечээ мына Чаткалда окуя чындап эле бардыгыбызга чоң сигнал, коңгуроо. Мектептин шыбы түшүп кетип атат. Жакшы эч ким мындай чоң зыян тарткан жок, Кудай сактады. Ошондой окуялар абдан көп болуп атат. Мисалы, Нокендин Достук деген айылы бар. Ошол жакта бир мектеп бар экен, Фуркат деген. Кадимкидей эле таяк менен тиреп коюптур. Ошондой эле Өзгөндүн Жазы деген айылында Акматали Абдыкаримов атындагы орто мектеп бар экен, бир 80-100 жыл болгон байланайын. Ошондой мектептер толтура, бир сыйра инвентаризация кылып карап чыгыш керек. Балдардын өмүрү менен ойношпойлу. Чоң рахмат. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына таянсак, республика боюнча жалпы 245 авариялык абалдагы кулаган, эскирген, тамчы аккан мектептер бар. Алардын ичинен 16 билим уясы салынып бүттү. Ал эми 58 мектеп ар кандай кайрымдуулук фонддору эл аралык долбоорлордун жардамы менен оңдоп түзөөдөн өтүүдө. Ал эми калган 171 мектеп болсо, ошол жыл сайын ушул министрлик тарабынан тиешелүү органдарга мамлекеттик тиешелүү органдарга куруу үчүн сунушталат да. Ал эми ошол Чаткал районундагы Амир Акул Чымканаев атындагы жалпы билим берүү орто мектеби негизинен эки корпустан турат. Биринчи корпусу 1958 жылы курулган, ал эми экинчи корпусу 1968 жылы курулган. Жалпысынан бүгүнкү күндө 36 мугалим эмгектенет. 361 окуучу окуйт. Учурда өлкө боюнча 2339 орто мектеп бар болсо, алардын ичинен 30дан ашык мектеп 1930-40 жылдары курулуптур. Жалпы билим берүү мекемелеринин тең жарымы 1980 жылга чейин салынган. Аталган билим уяларынан жыл сайын 60 миңден ашык окуучу бүтүрүп чыгат. Таза Гүлөмүлбекова, Аскар Маратов, Нью ТВ.